Аалымдар айтып келет: адамдардын убакыты үч түрлүү. Вактун мада анка фалан яуд. Бир бөлүгү өтүп кетти, ал кайтып келбейт сага. Вактун анта фи. Бир бөлүгү сен азыркы ушул учурдасың. Фандур кайфа яхруджу анка. Кандай убакыт өткүзүп атасың, кандай сенен ушул убакыт өтүп атат, карагын. Дагы бир үчүнчү бөлүгү бар, ал сени күтүп турат. Ага жетесиңби, жетпейсиңби, бир Кудай билет. Ошондуктан азыркы өткүзүп аткан убактыңа бекем бол. Эгерде сенин буга чейинки өмүрүң кандай өткөн болсо, азыркы абалыңа кара. Келечектеги абалыңды билгиң келсе, азыр убакытты кандай өткүзүп атасың, ошого кара. Адам күнүнүн баласы деп коет. Бүгүнкү күнүңдү кандай өткүзүп атсаң, келечегиң ошодон курулат. Башка бир күн келет, мен мындай болуп кетем, бир күн келет, башкача болуп кетем дебе. Адамдын оңолуусу ушул секундадан, минутадан, сааттан, күндөн, жумадан, айдан, жылдан түзүлөт. Жылысы оңолсун деген айын оңдойт, айы оңолсун деген жумасын оңдойт, жумам оңолсун деген адам күнүн оңдойт. Тем более азыркы мондай убакыт тез өтүп аткан, азгырыктар көп, алаксыткан нерселер көп учурда. Убакыт бат өтөт, береке жок дейт, бирок көп алаксыткан нерселер менен убакыт сезилбей өтүп кетет. Убактыбызды пайдаланып, өзүбүзгө пайда болгон нерселер менен алектенели, кур эле өткүзүп, өкүнүп калбайлы.